Ассаламу алейкум, амансыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр, ТЖР каналыбыздын катталуучулары! Жалпыңыздарга дал ушул автоунааны жарнама кылабыз. Чыгарылган жылы 2008, Chevrolet Lacetti, 1.6 объемдо. Мына, сырткы көрүнүшүн көргөзүп жаткан учурум аябагандай таза, тыкан. Дөңгөлөктөрүнөн айтып өтөйүн. Биринчи кезекте төрт дөңгөлөгү тең жаңы алынган, таза бойдон. Ал эми жайкы дөңгөлөктөрү дагы бар, бул кышкы дөңгөлөктөр, өзүңүздөр көрүп тургандай. Ал эми жайкы дөңгөлөктөрү дагы бар, кошумча берилет. Бунун кемтик жерлери мына бир сол жак күзгүсүндө, ушул жеринде кичине кемтиги бар, сынып кеткен. А так калган жерлери таптаза. Мына, айландырып көргөзүп коеюн. Мына, багаж дагы таза, жүк жүктөөчү жайы таптаза, тыкан. Ал эми эчки салонду дагы көргөзүп кетейин. Электропакет, айнек көтөргүчтөрү электронный, музыка койсоңуздар дагы аябагандай сонун колонкалар. Аны менен катар коробка механика экенин дагы бир эскертип коеюн. Ручниктери дагы жакшы иштейт. Мына, көрдүңүздөр, абалы таза, сонун, тыкан. Бул жактан болсо магнитофону ичине иштен чыккан, ошонусун алмаштырыш керек. Ал эми бул жерде ачкычын иштен чыгып калган, алмаштырып койсо болот. Ошону гана алмаштырсаңыздар бүттү, калган жактары бүт баардыгы таза. Эми бул унаанын баасын айтып коеюн: 450 000 дейт. Кемитип сиздерге 420 миңге нак берем деп турган учуру. Андыктан мүмкүнчүлүк келгенде дал ушундай таза автоунааны алып калыш керек. Сиздерге сунуштайбыз. ТЖР каналынан чалып жатабыз десеңиздер, дал ушул 420 миңге сиздерге арзандатып берет. Номерлерин калтырып коебуз. Ассаламу алейкум.